Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, сүйүүчүлөр. Сатууга, достор, ушул 2 жаштагы Абакандан келген, достор, кунан сатылат. Тай кезинде келген, кол бала. Көрүңүздөр, тарбиялары өтө жакшы. Азыр жылкынын фигураларын көрсөтөбүз. Алды арты келишкен, 4 жаш жылкы. Тарбиясы, достор, мына өтө сонун жылкы. Бою 1,60, достор. Жылкынын алды арты фигуралары, көкүрөктү карагыла, достор. Көкүрөк кеңири да. Гектар өзү дагы, аты дагы кунан, аттын кайман аты Гектар деген ат. Соорунун кеңдиктерин карагыла, чаткаяктары. Азыр арык, достор. Негизи фигурасы өзү ушундай бул жылкынынчы, алды арты, бирок кабыргаларын көрүп атасыңар, саналып жүрөт. Көптө талаада жүрөт. Чоң кашка да, кабак башында көргүлө. Буту колу аябай жеңил, достор, кыймыл аракеттери. Мына туяктарын көрсөтүп коеюн. Буттары таза. Шишиктери жок буттарында. Төрт казыгы тең таза. 2277 деген таброзу бар экен. Чаткаякты карагыла, машалла, учумдары өтө күчтүү. Адрес, достор, Аксыда. Бастырып коеюнчу дагы, мындай жайыраак эле. Буюрса, таза аламан улактын аты болот, достор. Алды арты өтө балбан. Баазы, достор, келишим бар экен. Келишебиз дейт баазын. Номерлерди калтырабыз. Гектар кимге жаккан болсо, достор, номерлерге байланышып чыга бересиңер.